не дейсің? Қайсы қонақтарға айтасың тазашыға? Мынаны қараңыз. Кет. Ne oldu sen? Buna milyon için var mı aslında? Ne böyle kusur? Çok açık alıyorsunuz. Qancha arendaga to'yib yotadi, munisipal yerga qancha chiqdi. Kunning vaqtida bergan ekan, men chiqib berdim. Bardığımda munisipal yerda. Bunlar laptoplardan beri bu bardığını qarab, haberleri alып, ana irrigatsiyana qarab chiqishga tushadi. Kompleks uchun ko'chani bir abraso jasaydi. Mashina ayiradi. Qolganlari qanday ақша табасыз? Dollarni va dollarni chiqarib berganlar Kastamonuga tarif. Bu buna tabii 180 milyon. Çok fazla işte. Ne işlemi? 95 metron, 13 metron. Ortadan 2 yıl geçay korup kalıyor. Bu vakitleri döndü. Anam bırak. Biz geçen böyle oldu. Siz de bildirdiniz de şahit kazandı. Ana koçu, nanda başından başlap ayağına çek Bişkekli teritoriyasının tazalığına bardığında siz çok olsun. Abonentlerden akça toplayıp siz böyle bütçetten akça alabilirsiniz. Şunca akçalarda alıp onun kaça bin adam işletiyor? Bir yarım kişi şehrin içinde gününe 3 saat leştese şehriniz leşteke musur izlep tapmay kalasız. Musur izlep tapmay kalasız. Musurdan mende problema yok. Ne güzel aytam da bundan da kazandı. Koça şıpırganlar kaça? Koçuşkan 680. 680 adam. Non men тазалай берет. Кийин анан неселе бойдо биздики урчуп атат да. Ошодон да бир проблема. Менде бир жетишти. Адам да течик адам. Анан айна неселе бойдо эле. Ошодон бир проблема чыгып атат. Жолу көрүп эле. Endi ашыкчаны бюджеттен ашып берет. Ошол бюджет менен деле шаарды таза кылсаңыз болот. Эгер мына топтогон абоненттерди жакшы туура топтоп, туура көрсөтүп, эгер сиз тазалай албайм, жок мен акча жетишпей, кыйналып атам десеңиз, ушул бюджет мага жетишпей, тазалай албайм десеңиз, мен тазалай турган жетекчи табам да ушул акча менен шаарды таптаза кылганга мен акылымда мындай жетет. Мен тиги акчанычы бияка жумшалган да. Кыматыңыз жумшалган көрсөтчү. Шунуз да ошол үчүн ооба мына бир жана кылып туруп, сүйлөшүп, карап, шаардын тазалыгын сизден сурайм. Şahit тазалыгы. Анан домдордун арасына чыксаң ал кызуу. Домком тазалап, домкомдун акчасын алышыңыз керек дагы. Договорду түзүп туруп тазалыкты сиз карап беришиңиз керек. Ал туура мына 1 жыл 2 жыл болуп калды, ошондо киргенбиз бизчи. Биз бирдик ар бир квадрат метр шыпырганча 11 тиен болчу да айласы. Ошо менен да договор түзүп атабызбы? Төлөбөйбүз деп. Biz 2 yıl oldu. Вообще тазалыкка беришпейби? Беришпейт. Бир да квартира. Только ТБО деген 20 сом. Ал ТБОнун акчасын бияка жумшалбай берсеңиз сизге баа ошо. Береби ошо? 20 сомдон кийин ошондун өтүп баарды жетисин ошондо жакшы өткөндө 20 сом 2 тиен алачу. Тарифке деген бұл жерге біз аймақ аласыз. Қайта компания болды. Қайта количествоны қойғанымыз. Әрқашан жолдың бойлары, атқа, жаңаларды көтеріп свет шарменен орышыңар керек. Осы сарғайып кеткен шөпті, бақтарақты көргенде, осылар орғанда өзіміз орғанда сезішіміз керек. Өзіміз ашқа су ішпей қалғанда сезсең,
ошондой шаар жакшы шаар болот да. Караган. Тем более ушул жакта бир жаңы жасалды. Астында болсо ошо кыргыздын андан ою менен жасалат асты. Бул жердеги фонтандан аккан суу мынау аркы аркылуу кетет. Мына арктын узундугу 240 метр, туурасы 1,5 метр. Бул баары ошол таш менен чаптап, андан кийин атайын подсветкалар берилген. Мында фонтанда дагы ошондой бир подсветкалар менен күйүп турат да. Полиция система бөлүнүп 10 000 кагону менен. Акчасы 450 сом. Бул баары. Кайра кирип берет. Анан карточка. Скважиналар да. И капельница бар. Ар бир бакка. Нар жак ой турду иштеп алат да. 2 миллион сом таппай калса берип отурабы. Мына жерде атайын майып балдар үчүн деп орнотулган ротари клуб балдар аянтчасы. Бул жерде атайын медициналык